Айнур айым, канча адам болот бул? Кандайсыз, Назгүл эже? Жакшы. Так, только код души дегилерле, Назгүл эже. Только код души. 10 должно быть. Уже Но эки. с вами вместе, да? Так, 3-2, 3-2. Азыр, 1 секунд. Бүгүнкү сабак женственность жана сексуальность деп Кундуз айым попросила меня провести. Женственность жана сексуальность деп. Бул жердеги айымдардын туулган күндөрүн билсем болом. Мына Эркинайдыкы 1-1 экен. Эркинай. 33-кө чыктыңызбы, Эркинай? Саламатсызбы? Жок, азырынча 25 жаштамын. 25-тесиңер, э? Дагы Элвира айым эме сиздики кайсы? 33-кө чыктыңызбы? 21:08 3 экенсиз, э? 87. Число анан миссияңызды айтып коесузбу, мен санабай эле коеюн. 3-9 3-9суз, э? Майрамкүлчү? 9-2. Анткени эмнеге сурап аткам, силер код дышын окуп атпайсыңар, ошон үчүн 9-2 дедиңиз, э? 9-2. Фарида айым? 8-6. Фарида 8-6. Эркинайды айттым. Азиза айым? 9-8. 9-8. Ага. Алтынай айым? Алтынай? 5. Саным 5. 33-кө чыктыңызбы? 42'ye çıktım. 23, 11, 80. 42'ye çıktım. Миссияңыз канча? 5 канчасы? 5, 1 okul. 5-1 сизби, точно, э? Ооба. Гуля айымчы? Гуля айым Нуриса Таңсулу. Миссиям 3-6. 3-6, бирок силер 33-кө чыга элексиңер да? Жок, 30дамын. Анда 3 менен эле. Нуриса Таңсулу? 3-2. Саламатсызбы? 7-5. Нуриса Таңсулу Саламатсызбы? 3-2. Ага. Нуриса 7-5. 23-төн. 7 экен да. Таңсулу 3. Таңсулу 33-кө чыга элексиңер да? Ооба, чыга элекмин. Всё. Код душун окуп атырсыңар. Ар бир силер уже канча, 1-2 жума болуп калдыбы окуганыңарга, э? Уже түшүнүп калдыңар да, э? Ооба, 3-чү жумага кетеби? Ар бир энергия ар кандай иштээрин да. Бул жерде 2 энергия бар. Даже кичине 3 десе болот да. Женский энергиясы бар да. Бул алтысында төрөлгөндөр, анан экисинде төрөлгөндөр. Булар туаса, баягы аял заттык энергиясы бар да, аял заттык назиктиги бар. Өтө мужской энергиядагылар, булар 9-ында төрөлгөндөр, 8-inde төрөлгөндөр, анан 1-inde төрөлгөндөр. Өтө көп, бул өзгөчө 8-inde, анан 9-unda төрөлгөндөр да. Эми карап турсаң, 5-inde төрөлгөндөр, булар нейтральный болот да. Бул жерде Алтынай деп турбайбы? 5-inde төрөлгөндөр, булар же эркек эмес, же аял эмес дегенде эмес. Андай болбойт да, булар өзү менен өзү да. Бул жерде Алтынай деген. Бул өзү менен өзү эле да.
баягы аялдарга да жакын эмес, эркектерге да жакын эмес да, баарына тең карайт да. Эми ар бир аялдын өзүнүн сексуалдык энергиясы бар. Бул туулган күнүнө жараша дагы. Анан баарыңар бул жерде үй бүлөңөр барбы же турмуш кура электериңер барбы? Я Мен семейная. турмушка чыга элекмин. Турмушка чыга элексиңер, да? Так, хотя бирлер Мен турмушка. муракта бирөө бир экен да, бир экен могу жердечи. Ар бир аял өзүнүн сексуальный энергиясына жараша кыймыл аракет жасайт да. Чындап келсе, бул мужской энергиясы бар айымдар болсо, ошондой тестостерону кандай айтсам, эркек менен кошо кармашып, эркек менен кошо иш жасаганга аракет кылат да, аракет кылбаса деле ошондой чыга берет. Бул өтө тогуздар бул эркектер менен салышат да, хотят победить. Үчтөр болсо, үчтөрдүн энергия, тогуздарда айтып кетейинчи, тогуздарда өтө чоң сексуальный. Бул жанагы 2 менен 6-лар айтпадымбы? Женственность у них есть сексуальность, у них есть харизма есть, да. А мол, тогузунда төрөлгөндөрдүкү высокая степень сексуальной энергии у них. Жанагы могу жерде мына Майрам, Азиза тогуз болот па, Силерде ушунчалык энергия күчтүү да, энергия күчтүү, анткени бир орунда да тура албайсыңар, кыймыл аракет бол деген өтө высокая степень сексуальности да. Ошол сексуалдыкты созидание деп когондо баягы бир жумушка бербей, бир жумушту жасабастан толтура жумушту жасай берет да. Тигини да жасай алам, муну да жасай алам, параллельно канча бир жумушту алып кете бересиңер да, анткени ошончо энергия толтурат да, понимаете? Ошо энергияны анан баягы бул жерде дагы азыр айтып кетем да, жолдошуңар бар болсо, жолдошуңардан дагы ушул только миссия 9 менен 9 баягы энергиясы көп үчүн, баягы активдүү болгон үчүн, и они секс любят. Здесь мужчин нету, поэтому Кундузка мне сказала, что можно открыто говорить, да. 9 и миссия 9 кийин деле силер бирөөлөргө разбор кылсаңар, карап турсаңар болот да. Если у 9 нету секса, то она энергию свою да просто разрушающая дает. У нее очень мощная сексуальная энергия, и она любит секс очень жесткий, очень такой, вот, да, действительно, да, жесткий секс она любит. 9. И когда мужчина, женщина ругаются в семье, у кого, например, жена 9, да, или миссия 9, или число сознания 9, да, и когда в этот момент, да, когда они ругаются, да, в семье, мужу, да, всего лишь нужно ее наклонить, нормально, отделать. У нее сознание нужно. Келип туруп, анткени только ошо менен ей можно рот закрыть. Больше ничем не закроешь. Но мужчины этого не знают, особенно если 8-дер болсо, то они деген просто унчукпай эле сүйлөбөй коет. Ошол моментте, особенно с мужем, если сегодня мы говорим о сексуальности, особенно в семейных отношениях, ошондо она начинает эмоциясын, она все начинает крушить, она все начинает просто деген до конца топить да, просто урушканга 8 бир болсо аны даже уруп ойнобойт. Ошол жерден көбүнчө баягы не то что таарынычтар, она все вокруг все сметать этип салат да, ошол моментте. А всего лишь 9 менен миссия 9-га баягы колдон келсе ошо күйөөсүнө айтыш керек да. Ошондо мен эмоциональный моментимдечи, жаным, мени просто
кучактап эле, катуу кучактап эле, она будет брыкаться, она будет кусаться деген эч. Бирок ошол моментте эле просто кучактап эле, даже насильно можно, понимаете, вот просто обнять сильно, да, потому что у нее вот эта вот энергия, она, почему она еще не получает удовольствие, потому что если слабый такой, если, например, муж шестерка или двойка, да, понимаете, да, она не получает такого вот адреналинового удовольствия. Поэтому у девятки, ну это деген баягы чисто девятканы айтып атам, 18-дегиси. А 27-лер болсо, аякта деле экиси бар, бирок жетиси деле активный, да. Анан могу жерде жетилердики. Жетилер өтө 6-2 женственный деп атпайбы, у них женственная сексуальность. А жетилердики, у них сексуальная энергия именно в матке находится, да? Именно вот второй чакрасына турат да. И поэтому они постоянно тоже баягы ходят, если неудовлетворенный болсо, они ходят и ищут, понимаете, где бы эту энергию, то есть где бы это ошол энергияны восполнить депчи. Көбүнчө жанагы 2 менен 7-нин ортосунда любовный треугольник бар. Это почти всегда есть. Когда муж двойка, жена семерка, или муж семерка, жена двойка. Всегда есть любовный треугольник. Откуда любовный треугольник вообще? Восьмеркалар, они более такие адекватные, да, более, они тоже очень сексуальные женщины. Очень, да, но, знаете, они не сильно уходят, как девятки, как шестерки, как семерки. Тройка, она более такая солидная, да. Тройку нужно, может, тройкалар бар, да, тройку, чтобы ее удовлетворить, это нужно так с ней, знаете, с ней поработать. То есть жумшартыш керек да, тройканы ушунчалык жумшартыш керек, чтобы она растаяла дегендейчи. Ушунчалык жумшартыш керек да. Эмне үчүн аялдардыкы сексуальность подавляется. Баарыбызда сексуальная энергия бар. По-любому бар. Биз деген ошо энергия менен эле төрөлгөнбүз, ошо энергия менен чоңойгонбуз да. Бирок могу жерде жаш кыздар отурат, турмушка чыга элек жаш кыздар да. Күйөөгө тийгенде ар бир адам максат коет да, максат койгондо баягы ажырашам, анан жаман жашайм деп күйөөгө эч ким тийбейт. Максаты менен тиет. Балалуу болсок, өмүр бою баягы ошо күйөөм менен аягына чейин жашасам, анан баягы сүйсө мени, мен аны сүйсөм депчи. Ошол жерден жашагандан кийин аял киши эмоциялар менен сүйөт да эркекти. Эркек киши деген логика менен эле сүйөт. Аял киши только эмоция менен сүйөт. Аял киши ошо эркекти, хотя эркек аял баягы кыздын аркасынан чуркаган күнү деле аял киши позволяет, то есть аял киши выбирает мужчину. Даже баягы ала качып кеткен моментте деле аял киши кааласа отурбай коет. Только аял кишинин каалоосу менен бүт кыймыл аракет болот да. Только аял кишинин кааласа любой кыздар даже кетип калат да. Бирок ал аял кишинин кааласы менен сразу эле моментом у нее включается. Демек аял өзүнүн башында, өзүнүн сезиминде, даже сезим эмес, башында выгодасы бар да, она начинает сразу жанакы эркек по-любому биринчи айларда, тем более сүйлөшүп жүргөн болсо, эркек киши баягы өзүнүн авторитетин көтөргүсү келет дагы, өзүнүн жөнүндө аябай сонун экземпляр катары сүйлөп баштайт да. Мен тигини алып берем, анан өзүнчө жашайбыз, анан тиги Турцияга барабыз, анан иши кыйратып ийем, анан короче, королевой тебя сделаю депчи. Ошол эмоция менен, ошол образ менен, аял деген ошо образ менен
күйөөгө тиет. Күйөөгө тийгенден кийин у нее в голове канчалык аял болбосо, у нее в голове сразу деген не складывается. Ал деген ойлогон да экөө дайыма эле мага кичпейилдик болууга, дайыма эле мени сүйөт, дайыма эле мага ушундай жылуу сөз айтат депчи. Анан бир эки жуманын ичинде карасаң, тиги эми баарыныкы эмес, бирок көпчүлүктүкү да кайын журт деген маселе пайда болуп, конок, понок. И она начинает, соответственно, по чуть-чуть говорить своему мужу, да, но она понимает, она же такая хорошая же сейчас. Она күйөөсү обязательно айтат да, жашта экөө, эми чыдап турчу дейт да, чыдайт, бир ай чыдайт, 2 ай чыдайт да, анан экөөнүн ичинде таарынычтар башталат. Эң биринчи аял киши эмне менен коркутат? Аял киши деген төшөктөн отказывать этип баштайт. У всех это есть. Эң биринчиси эле төшөктөн отказывать. Но аял киши отказывать эткенде эле ошол жерде сразу убеждение боло берет да. Эркек киши бир чыдайт, ничего страшного дейт. Экинчи жолу чыдайт, и уже аял кишиники баягы обида болот. Обида болгондо, соответственно, маткада оорулар пайда болот. Бирок ал билинбей жанагы молочницалар пайда болот, выделениялар пайда болот, цистит пайда болот. Это полностью на обида на мужа болот да. Бирок ошол кезде ошол эле азыр деле не поздно, кимдин күйөөлөрү бар болсо да, ошол кезде аял начинает соперничать. То есть менин аялдын эгосу иштеп баштайт да, мен айткандай болбой атат, эмнеге мен айткандай болбойт деп. Просто аял деген өзүнүн аялдык функциясын унутуп калат да. Аял киши негизи, биз аялдарда сексуальностьыбыз эмнеден билинет? Когда биз деген жумшактыгыбыздан. Биз өтө жумшак болушубуз керек да. Ана жумшактан мурун орусча кыргызчасын которо албай атам да. Мы должны быть расслабленные. Расслабленный кантип айтат? Жумшак эле го, расслабленный болуш керек да. Аял качан расслабленный болбосо, эркек кишинин энергиясы, эркек киши ошол аялдын тырышып турганын сезет эркек киши. Эркек кишинин сексуальности, кыздар айтып коеюн, төшөккө жатканда эле у него сразу эле, эми өзүңөр деле билесиңер да, у него сразу эле поднимается. Он сразу эле готов. В 1 секунду он готов, то понимаете, да? И он, эркек эмнеге логичный дейт да, логикасы менен жүрөт. Аял киши эмнеге чувствительный, эмоциональный дейт. Элестет эле, эркек киши дагы чувствительный, эмоциональный болсо, у него бы 24 часа бы вот такой стояк был бы, ходил бы. Понимаете? 24 часа бы он ходил бы стояком, да. Вот. А ошол үчүн эркектер, они логикасы менен иштейт. Они деген эмнеге эркек киши бир эле жумушту алып бара алат. Анткени алардын чувствосы жок да, алар деген бир жумушту, например, пияз жаным мага пияз арчып койчу дейсиңер деп, пияз арчып атканда силер дагы тети кинону сурасаңар, анан тети кошунаныкын эмнеси болуп атат деп сурасаңар, до него не доходит, потому что у него фокус пияз тартыш керек. Су албайчы? У него фокус пияз дарчып атат да. Аял киши болсо бир моментте биз тамак жасайбыз, балабыздын сабагын уже мээбизде жасап аткан болобуз, конокко барганга даярданабыз, уже кийим тандайбыз, понимаете? Ошонун баары бар да. Эми, соответственно, если сексуальность төшөктү карасак да, кыздардын могул жерде күйөөгө тейле кыздар дагы, биз от нас зависит.
Если все думают, да, что мужчина доставляет удовольствие женщине, нет, девочки, женщина удовольствие получает сама. А как это начинается? Эртең менен башталат. Бүт бар эртең менен башталат. Даже эртең менен силер деген таарынып же мурчуюп же претензияңар менен күйөөлөрүңөргө карасаңар, күйөөлөрүңөрдү ошентип жумушка жибербейсеңер, все, кечинде вы считаете, да, что у вас не будет никаких баягы сексуальных утех дегендечи. Анткени күйөөңөр кечинде келет дагы, у него опять төшөктүн ичинде стояк будет, все, он сделает все. Эртең менен даже силер да жакшы маанайыңар менен карасаңар, күйөөңөр силерди даже и жаным, алтыным деп койсо эле, все, ошол моменттен силердин энергияңар, сексуальность иштеп баштайт. Кечке чейин иштеп баштайт ошол. Ошол кезде деген силер тамак жасап атканда дагы күйөөңөр звонить этет да, чалганда дагы, жаным, эмне кылып атасың дегенде, это для головы, для женщины, это тоже секс. Он пришел с работы, да, жаным, кандайсың, балдар менен ойноп, силерди карап күлүп койсо, это тоже секс. Понимаете? И вот ошол кезде анан силер посудаңарды жууп туруп барып жаткан кезде, да, вот ошондо, потому что целый день прелюдия было. Вы уже готовы к этому, понимаете? Вы уже деген эртең менен баштап силер заряд алып аттыңар да, то есть мысленно вы уже баягы обычно айтат да, секс должен быть 45 минут. 45 минут мужчина должен заряжать женщину только. 45 минут. Это биринчи отуруп алып кино көрүп атканда, по-моему, там, по-моему, кино көрүп атканда, сыйлап, например, жалыкчы сөз айтып, сам секс проходит там всего лишь 5-10 минут. Но женщина, она 40 минут, ее нужно заводить. И вот мы только сами можем себя заводить, начиная с утра. Если вы с утра уже в плохом настроении проводили мужа, или же даже можно, мы только хорошо в плохом настроении, вы его проводили, да, но ничего, понимаете, да, мужчина может попросить прощения, да, но мы, женщина, опять позволяем. Только женщина знает, сохранить брак или не сохранить брак. Ошол кезде силерден хорошо узатпайдыңар, башын оорутпачы, эртең мененки алатоо таңшыйт болупчу. Бирок только силер кечкисин эмес, только силер можете, да, жаным, кандайсың депчи маанайын ачып койсоңор, только аялдан зависит. Только аял кишиден зависит. Могу жерде кичине категоричный, бул 3-төр болот да. Кичине гордыня бар да. Эго күчтүү да 3-төрдүкү. А чё я депчи? Пятеркалар, 5-не төрөлгөндөр кичине түлкү болуп калышат да. Двойкаларга они сами по себе жертва боло беришет. Слишком тоже жертва болгон дагы болбойт да. Понимаете? Вот. Бирлер деле, биринде төрөлгөндөр деле булар негизи тоже артисттер болот. Это хорошая энергия. Бул жерде только 9 менен 3 категоричный болуп калат. Анан 7. 9 эмнеге дегенде неблагодарный деп постоянно биринчи башын ийгиси келбейт да. Самый адекватный 6 менен анан 2-лер и 5 дагы, понимаете? Ошон үчүн цифраларыңарды силер же окуп атасыңар, цифраларыңарды билип алгыла. Күйөөлөрүңөрдүн эмелер билип алсаңар, баягы силер азыр окуп атасыңар да, энергияларын билип алсаңар, вообще замечательно болот. 9 менен күйөөлөрүңөр 9 болсо, салышам деп ойлогой эле койгула. Аны алдап койсоңор 5 минут ал төшөккө жатып берет да, понимаете? 5 минут күйөөңөр 9 болсо, аны алдап 7 айлык баладай эле алданып калат, понимаете? Все ваш азыркы төшөк проблемаңар, это только от вас зависит. Вот полностью от вас зависит. 8-дер менен кичине посложнее, аларды жайына коюш керек, алар өзүлөр деген анан жанагы панцирин ачканда. Понимаете? 8-дер менен кичине мындай сложныйраак да.
Анан төрттөр бул особая кызыл китепке киргизчү бир категорияда күйөөлөрчү, анткени булар өзүлөрү да билбейт эмнеге тартып калганчы. Өзүлөрү да билбей калат, ошон үчүн жолдошуңар 4 же миссиясы 4 болсо тоже тим коюп тургула да. Бирок күйөөлөрүңөр 4 болсо кимдин күйөөсү 4 же миссиясы 4? Ошондой күйөөлөр бар болсо, ошондой эркектер бар болсо, алар сексуальностьта өтө 100% берилишет. Эмнеге дегенде төрттөр денесин сезбейт. Төрттөр денесин сезиш үчүн 100% выкладываться этилет. Прям тердеп курганга чейин, потому что денесин сезиш керек да. Ошон үчүн төрттөр менен очень такой хороший секс бывает. Да. Дагы еще союз 4 менен 9дардын союзунда обычно 9 өтө көп ошол жерде разрушение болот да, сексуальный жагынан. Аялы же күйөөсү 9 болсо, 9дун жанагы эмоциясы көтөрүлөт да, сексуальный эмоциясы, то есть жанагы эмоциясы, то есть сексуальный эмес, просто эмоциясы көтөрүлүп кеткенде, ал жанагына сүйлөгөндө все 4 деген жабылып, бурулуп басып кетет да. Ошол кезде все, ошол кезде 9 деген просто тим эле үйдүн ичин жарганга чейин алып барат да. Понимаете? А 4тү ошол кез ошондагы жакшы, мисалы бирөөлөр өзүңөрдүн эле тааныштарыңарды, подружкаларыңарды карасаңар болот да. 4 бар жерде всегда такой вот четверки — это разрушители браков деп не зря говорят, поэтому 9 менен 4 жашаган жерде, мен өзүмдүн эмоциямды эле айтып берейин да. Менин күйөөм деген миссия 4, мен миссия 9мун. Мен өтө эмоцияга кетип баштаганда, менин күйөөм тем более 8-4, ал деген жабылат. А ошол кезде мне нужно только, чтобы меня обняли, поцеловали и крепко прижали. А в этот момент 8-4-төр, 4-8дер, они ошондой эме бере алышпайт. Потому что у них срабатывает нечестно деген срабатывает да. Ошон үчүн ошол 9 менен 4төрдүн сексуальный энергиясы келишпей калат да. Өтө сонун энергия деген 1 менен 2ники сонун келишет. Анткени 2 деген дайыма бирге угождать эткенге аракет кылат да. 1де дагы өтө көп, анткени күн да өтө көп сексуальный энергия бар. Анан аялдар, про женственность. Мисалы, өткөндө бир сабак болду бизге про женственность да. То есть эмнеге күйөөлөр, эмнеге эркектер уважать этпейт аялдарды, көпчүлүк аялдарды. Анткени даже мисалы да, биз дүкөнгө барганда күйөөң менен барасың, жигитиң менен, то есть может абаларыңар менен барасыңарбы да, биз обязательно сумканы сразу эле көтөрөбүз да, кассадан сразу эле көтөрүп, лентадан сразу эле көтөрүп. Ошол моментте начинайте просто себя менять, девочки. Аял киши негизи сексуальность, женский энергиясы, сексуальная энергиясы, то есть женственность порождает сексуальность. То есть женщина начинает быть мягкой, начинает быть женственной. Ошондо ничего страшного. Күтүп турсаңар, любой эркек силердин сумкаңарды көтөрүшүп, хотя бы магазиндин сыртына чыгарып коюшат. Или попросите. Ошол кичинекей моменттерден эле сурап баштасаңар болот да. Күйөөңөр бар болсо, килтеген пакетти көтөрө калбай, сумканы жана кытайлык сумканы көтөрө калбай, понимаете? Күтүп тургула. Жаным, жардам берип койчу, жаным депчи. Но биз болсо постоянно, силер көрдүңөр беле?
моягында горбту білесіңдер ме? Горбту. Еркек киши қарыған еркектерді көрдіңдер ме? Мында бүчірейген еркектерді. Тип эме горб бар еркекті. Мужчин с горбом нету вообще. Нету мужчин с горбом. Все горбатые это женщины. И если вы будете брать всю мужскую обязанность, да, то вы тоже будете горбатыми. Это как пить, потому что аялдын позвоночники не рассчитано, чтобы носить тяжесть. Аялдын позвоночниги түз болуш керек. То есть түз болуш керек емес. Аялдын позвоночники эме болот да, мындай гибкий болот. Эркектики твердый болот позвоночники. Эмнегеден эркектиге мындай безопасность берет. Аялдыгы жумшак болгон үчүн ошон жанак жүктү ие берет, таарынычтар, капачылык, стресс ошон менен аял кишиде мындай даже биз деген зачем караганды карап туруп? Уже 30-35 жашта эле кыздарды билесиңер, холка, у всех холка. А эта холка образует горб уже к 60 годам. Понимаете, поэтому вообще эч жака бир жака баягы кафеге барсаңар дагы начинайте себя талтайып отуруп албай. Понимаете, монтип шах отура албай. Любой жерге отурганда да акырын, монтип назик, ошону силерди көрүп эле ошо жаныңарда жигитиңер болобу, жаныңарда жолдошуңар дагы биринчи монтип каждый день тренируйтесь да. Если аз болбосо телефонду эртең менен туруп эле телефонду коюп койчу, кыймыл аракет жаныңарга да. И все, аны карабай эле кыймылдап жүрөч. Андан кийин ошо жарым саат ошо телефонду карасаңар, анан замедленный съемкага койсоңор, замедленный съемкага да, момундай отурасыңар да столгочу. Монтип замедленный койсоңор, как будто туалетке отургандай. Понимаете? Как будто вот мынтип эле отурса вот да, мисалчы, замедленный съемкаганда даже конок барганда монтип алып все села да. А замедленный в туалет, а турганда монтип вроде бы мындай туруп кетебиз да. Замедленный съемка болгондо арасында кемпир. Анан өзүңөр эле карап көрүп да, тамак жасап аткан кезде, мону мен капталдан көрүнүп атамбы? Тамак жасап аткан кезде картошка туурап атат арчып. Капталдан что? Кемпир. Күйөө ар жактан карайт да, телевизор көрүп отурат. Алчы, телевизор көрүп отурат да, бирок ал деген карап силерди ойлобойт. Кемпир экен. Жок. Подсознаниясы начинает считывать. Бабка старая дегенчи, понимаете? Монтель вот так, это второй подбородок. Еще мен өзүм эле кээде деген замечаю, оозум монтукат. Анан ошол моментте телефонду карай коет, айлана каш момундай кеткен, момундай еще что-то, блин, күйөө бирдеме сурап атса, ой, эмне депчи бирдеме. Понимаете? Представляете, да? Подсознание у мужа считывает, господи, албасты, с кем я сплю, дегенчи. И, соответственно, да, у него понижается сексуальное влечение к вам. Это на подсознательном уровне. Вся в халате еще, блин, там. Еще пошла, блин, балдаргами, понимаете, да? А мужчина это все. Пусть он даже, блин, тракторист, но он мужчина, он самец-то. Он глазами смотрит-то. Анан да кечинде пирожки жасайсыңар, май токош жасайсыңар да, анан туруп, коноктон келип, мен силерди айтпай элем вообще, за женщин говорю, коноктон келип алып туруп, жуунбай туруп, палс, блин, жатат дагы, и он ничего не скажет, да.
Но, блин, вы пахнете постоянно одинаково. Понимаете? Вот как он уже никаких изменений, вы ему эмоций не даете, никаких эмоций не даете. А біз, аялдар, біз деген созидательныйбыз, біз деген бала туғанбыз да, біз деген ушундай күйөөлөрүбүз эмнеге биз үчүн деген акча таап келет да, потому что үйгө келгенде мы разные. Девочки, мы не должны быть одинаковыми. Мы вообще не должны быть одинаковыми. Вы должны быть для детей, да, мамой, да, бир эле ролго кирип алдыңар да, аял киши уже бир эле ролго кирип алат да, замужем дегенчи. Все. Жумуштан дагы замужем. Балдарга дагы замужем, понимаете, да, просто эне дегенчи, балдарга энебиз, күйөөлөрүбүзгө мы жена, мы любовница, мы подруга в любом состоянии, да, поэтому атыр жыттарды жыттан сээп мояка эмес мияктан өбөт кичине бир эле пшик, понимаете, бир эле, чтобы мындай слабенько, чтобы жыттанып турсун да. Постельдерди ütүктөп коюп да, это прям, это ритуал, понимаете. Анан көп постельди алмаштырбасамы бир айда 2 жумада бир жолу это обязательно, потому что силер билесиңерби, постельные клопы бывают. Это тоже сон нарушает. Анан постельдер коюп азыр эми сезон алмаларды салып койгула ар жака, постелдин ар жагыначы, жана шешектерди үтүктөгөндөн кийин же атырлардан эметип койгула, понимаете, ошо тургандан кийин мужчина анын баарын сезет. Мужчина от того, что вы май токош жыттанып алып, жареный картош, к вам и такое отношение, понимаете? К вам точно такое же отношение. Как всегда, ничего не меняется. Вот ничего не меняется, понимаете? Вы хоть худая, хоть толстая, хоть там какая, да, но мужчины хотят видеть красивую жену. Ошон үчүн деген нужно, мол, картошка арчып атасыңарбы, карап туруп прям наблюдайте прям, да, монтип, кокетно мынтипчи. Эми баягы заман жок го, эми 10 балага даярдаганчы. Уже деген, понимаете, ошол кезде өзүңөрдү алып жүрсүңөр, анан нужно всегда ваша женственность проявляется в чем, да, что вы говорите мужчине, да, что вы именно хотите, да. Даже в сексуальном, да, вы можете говорить, вы не стесняйтесь говорить, что вы хотите, как вы хотите. Ваши предпочтения, понимаете? Бирок деген, пока силер жыттанып, пока силер эметип, анан еще мындай бир закономерность бар да. Если, блядь, он мой муж, извиняюсь за маты, я забыла. Если он мой муж, значит, он должен, то есть в сексуальном, да, отношении, да, закономерность есть, да, что после драки бурный секс дегенди билесиңер, барыңар. Билесиңерби, Почему дегенде? Потому что женское тело, оно помнит вот эти вот эмоции, вот эти вот все такой бурный, страстный, да, оно помнит, да. Потом на второй день, да, после драки, то есть произошло такое красота, прям фейерверк, да. На второй день, да, ну, так же, но чуть-чуть поменьше, да. Третий день это, а четвертый день так непонятно, было или не было, дегенде. Иногда даже не бывает, дегенде. А потом уже чикилдешме башталат, кто начинает? Так вот, девочки, да, 3 раза в неделю это так нормально. Возраст болса там 2 раза в неделю. Это на самом деле вам нужно. Ваше тело помнит. Соответственно, у нас заложилось, да, если муж, то он должен, прелюдия, да? Нет, девочки, вы, если вы хотите,
вы начинаете ласкать своего мужа, применяйте разные фишки, зовите его на свидание. Көбінше деген, например, балдарыңармен бір комнатада болып қалса, вдруг, да, у кого-то не позволяет жилплощадь, у кого-то там қайын-жұрт, у кого-то, блин, да, приглашайте его, мужа, да, ничего страшного, он ваш муж. Не обязательно, чтобы, да, сидеть, пускай он меня пригласит. Нет, снимите квартиру, не квартиру, да, там, клоповник, да. Один раз позвольте себе такую гостиницу какую-нибудь снять, да, но зато все там красиво сделайте, понимаете? Пусть ваш муж, да, посмотрит, он это знаете, надолго запомнит. А особенно, если среди его друзей такого нету. Понимаете, да? Вы сделаете такую красоту, и он тогда будет знать, да, что вы его любите, что вы его цените, что вы его уважаете реально. А не используете его как кошелек или постоянно претензии. Начните каждый день себя по чуть-чуть менять. Это будет тяжело даваться пятеркам, на самом деле, да, потому что телосно көп тигізгісі келбейді. Это троечкам будет кішкене тяжело даваться, но тройка, она такая умненькая, хитренькая, выгода бар үшін жасайды. Но смотрите, выгода үшін жасавағыла, потому что девочки, вот кто молодые, да, будут говорить, Гөлі маған консультация келген, я не хочу депші, жаш кезде, бұл жерде мына возрасте деле қыздар бар уже, 40-тан ашқандар. Молодые девушки, да, молодым парням, у них тестостерон очень повышен, молодые мужья, они будут требовать. Но, извините меня, время меняется, когда вам будет 40 лет, тогда ваши мужья уже будут менее работоспособны, тогда у вас откроется. Поэтому азыр не отказывайте. Если вы не хотите, чтобы ваши мужья гуляли, жаңағы мен рекомендацияларым барын жазсаңар, у вас не то, что гулять не будут, они даже думать не будут, и у вас просто будет шикарно. Она ролевые игры ДВ, но не сексуальность еще зависит от женственность, сексуально зависит, это не, то есть она не может быть, если у вас трусы, блин, уже резинкасы уже, монти, уже чойлюб қалғанда, уже чойлюб уже там, блин. Понимаете, да? Вот не пожалейте, хоть белье алып что, да, $100 будет стоить. Комплект пускай будет, да, комплект будет. Зато сілер ошоны кийгенде, ёлки да, өзүнчө эле өзүңөрдү Мадонна сезип каласыңар, да. Вот, и все начинается изнутри, потому что биздин биринчи слой кийимибиз биздин телобуз менен соприкасается. Понимаете? Поэтому на резинкасы шалбырап калган или же дордойдон оптом алып алган менен потом старайтесь при муже туда-сюда пройтись, понимаете? В нижнем белье. Ничего, это наоборот его будет, да? Невзначай, понимаете? Блин, там вот такой дамбал, блин, елки, там еще серый уже. Понимаете? Подсознание, да, у него что будет срабатывать? Подсознание, да. Подсознание, да, у него будет, да, блин, что за... Ай, блин, не қатынап алған деген. Не оля, блин. Понимаете? С каждым разом өзүңөрдүн эмеңерди, жашооңорду кичинекейлерден ушулардан кошо берсеңер, бул өтө сонун болот. Күйөөлөрүңөр жок беле жаныңарда деги азыр. А то бир өткөндө биремен айтсам, тиги машинеде кетип бараттыр да, анан аялына айтыптыр. Көрдүңбү мына эже туура айтат. Эмеңерди, микрофон теперь включайте и давайте вопросы мне.
Назгүл айым, менде бир суроо бар да. Вот духини, ой, негизи парфюмду, наверное, мен колдонгонду билбейм. И вот төрөгөндөн кийин мен гормондорум өзгөрүлдү да. Например, Да. эртесинде көп чачып алам, анан кийин кетип баратып влажный салфеткаларды алып сүртүнөм. Вроде бы кичине эле чачтым да, потом бир ютубтан карасам үстүңөргө чачкыла дейт. Бирөөсү айтат колень, под коленем, жанагы эме бүгүлгөн жерге, берге дейт да. А сиз жаңы айтып кеттиңиз, ошондо кайсы жерге, чтобы мне не тошнило от запахов, да? Кайсы жерге тейин? Вы говорите про запахи, да? Да, запахи, парфюм жөндөчү. Потому что у меня интенсивный запахтар, и иногда мне так приятно какой-то час носить, анан кийин бир сааттан кийин мен уже мындай житти көтөрө албай калам да. Какими запахами вы, какими парфюмами вы вообще пользуетесь? Эме менен, ой, сейчас. Versace желтый. Мгм. Вот вы же Диамант, знаете, что диамант. вы же знаете, что я аромастилист, да? Мгм. Я аромастилист, я аромапсихолог. Есть, вы же не знаете, какие ароматы, какие там масла есть внутри, да? Понимаете? Да. Иногда мы идем на свидание, да, но от того, что не зная, да, мы наносим аромат дипломатии, понимаете, да, и никакого свидания не состоится. Мы идем на дипломатичную встречу, либо на какие-то переговоры, мы наносим аромат с афродизиаками, бляха-муха, да никакой дипломатии не состоится, понимаете? Анан я вам, силер кайсы шаарда турасыңар? Мен Германияда турам. О, блин, такая красотка, да? Пользуйтесь моими ароматами, я вам это... Эти ароматы, они еще возбуждают, они еще, то есть возбуждают, они еще вообще по всем направлениям, они дают энергию, они эмоцию, они состояние меняют, эти мои ароматы. Полное состояние человека меняет. Есть ароматы радости, есть ароматы просто жизнь прекрасна, есть аромат уверенности, есть ароматы вот полностью. Ана силердики кайсы ароматмен колдоном деп атпайсыңарбы? Если вам этот аромат не нравится, ну что я могу сказать, да потому что я с этими ароматами не знаю, да, начните это таман жактан начните. Просто просто я не знаю же, ошону көндүрүш керек да. А может, силердин деген просто именно ошол ароматтарга у вас вот просто это барьер какой-то стоит, понимаете? Вам нужно больше какую-то диагностику, но видите, вы в Германии. Вы в Германии находитесь, я не могу вам диагностику там провести. А так, төшөккө жатканда, ну тогда ошо таман жаңырга эле бир эметип коела, потому что здесь сүртүнөм да, значит, вы очень много наносите. Но от этого не зависит. Мен, например, ээлүп шип жасайм өзүмө, куйунам прям. И Менин мне жолдошум ушинтип коюнат да. Я вот гормоны поменялась, когда мен эки баланы төрөгөндөн кийин, особенно кызымдан кийин. Мурда өлгүдөй парфюмду жакшы көрчүмүн, у меня целый склад было. Азыр мен баарын минимализмге алып келдим. Но запах келип эле берге туруп калат да, жагат. Анан сиз айтмакчы, төшөктүн ылдый жагына сээп коем, жолдош менен жатардын астында проветривать этип, она должно еще улетучиться и свежий воздух зайти, циркуляция типа, да, такого. А так, говорю, я не знаю, может быть, үстүмөн себиш керек, анда значит таманга себейин. Ну, если жакпаса мындай таманга эмес, мындай жана томук жактарга акырындан да. Ну, когда-нибудь вы в Кыргызстан приедете, и мои ароматы, они действительно, они просто офигительные. Потому что жакпаган ароматтар, бирок алар деген именно баягы иштебеген, блок болгон позицияңарды чыгарат да. Дагы азыр эмнени айтайын деп аттым эле, блин, насчет ароматов. Ну, давайте вопрос анан эстейин. Назгүл Кимдер? айым, менде суроо бар. Морекем, сер деген азыр сексуальность боюнча число сознания жөнүндө айтпадыңарбы?
А бул миссияда кандай болот? Допустим, миссия 2 болсом мен, күйөөм миссия 1. Число сознаниясы 7. Ал кандай болот? О, соннекен сиз уже деген баягы эмоцияңызды бул жерде ким миссияда болсо 33 жаштан кийин биз только миссиябыз менен жашайбыз. Вот сиз 2 болуп жашайсыз. Просто жанагы эмоцияңар келип атканда 9 деп атчу. Бул деген 9 бул просто сан. Saat kança degende saat 7, saat 8. Mul жөн эле сан деп билгиле да кыздар. Мул биздин нафсыбыз эмнени каалап атат. Биздин нафсыбыз деген азыр борьбаны каалап атат. Эмоциясы, 9-дук кандай эмоция да? Баягы эме да. Бүт жердер баары сонун. Постоянно эмоцияда эмессиз. Баары эле сонун, бүт эле жагдайда. Бирок бир кезде эле баягы силердин жумушуңарды баалабай койсо или же баягы неблагодарный дегенге көп кетип каласыңар да. Бирок сиздин 2 менен жашайсыз да. Анын миссияга келгенде ошо миссияңар эми болдучу, түшүнүп коеюн деп көп алдырбайсыңар. Понимаете, да? Ошо миссия деген число сознанияны басып коет. Число 33-кө чейинкилер число ошо жанагы нафс менен жашайт да. 9-дун нафсы менен, 3-түн нафсы менен, 1-дин нафсы. Эмне кал? А уже миссияга келгенде, миссия деген эгоны нафс айтат да. Сен оозуңду жаап эле отуруп турчу. Дейт да, мен кылам дейт да. Экиңер болсо ошо, эми силердин күйөөңөрдө миссия 2 турбайбы, 7. Жок, күйөөмдүкү деген миссия 1, анан 3, день рождениясы 7, число сознаниясы 7. 7 өтө сонун экен. 7-1 болгондо негизи эркек кишиге бир миссия деген өтө сонун да. Анткени такой эркектик баягы эме бар да. Вот действительно вот бир ЧС 1ге караганда миссия 1 болгон эркек үчүн деген аябай сонун да. Баягы у него мужество, у него наоборот ответственность больше, да. Но там у него 7-1 болгон үчүн конфликт болот да. Бирок бири жеңет да, ошо бири жеңет все равно. Если 1-7 болсо хаос болмок. А тиякта 7сиден кичине мындай жүрү ойноп келбейли дегенде кылса 1 деген башыңды оорутпачы. Иштейбиз дейт да. Понимаете? 7си далдырактап бирдемени сүйлөгүсү келип, мени мактагыла деп ошондой бар да күйөөңүздүкү. А бирок бири деген баягы эме. Бирок экөө тең эле, видите, экөө тең эле звездность, экөө тең. А сиз 2 миссия болгон үчүн сиз ошол күйөөңүз менен жашап атасыз анткени. Мынтип эле экилер деген мышык деген мындай кылайт дейт го, ушундай. Понимаете? Башка болсо 2-9 болсоңуз тим эле деп туруп урмаксыз да анычы. А 9-2 болгон үчүн да сиз мынтип келет. 9уңар тим эле башын жулуп эле ырткыңыз келет да. А бирок экиңер кучаться этилип 2 менен жашайсыз да. Азыр бүт жашооңуз 2 менен жашайсыз. А ким койсо тим эле башын жулуп эле колуна карматкыңыз келет. Ал колуңуздан келет. Понимаете? Бирок ошо видите, ошол ЧС-ты, число сознанияны миссия тизгиндеп турат да, тизгиндеп турат. Рахмат. Дагы бир суроом бар да. Назгүл айым, Ореке биз жанагы ошо парфума деп атпайсызбы? Ошолорду канча айда бир алмаштырышыбыз керек? Срок годности канча убакытта бир бузулат? Парфюмбу? Парфюм негизи себя уважающая женщина. Бул деген мен аромастилистмин да. Силер кандай кийим кийесиңер, ошондой эле парфюм деген силердин экинчи одежда, это вторая одежда. Вот бир эле парфюмду везде тоже не стоит. Есть парфюмы, которые, например, вот
Вот я же говорю, я за других раньше мен қолданчумын негізі. Один и тот же парфюм, он надоедает. Конечно, поэтому у каждой девушки должны быть несколько парфюмов. Вы где находитесь, Майрам? Мен в Италии нахожусь. Господи, все иностранки тут собрались. Вот единственное, мен знаете, как уж парфюмдан, не знаю, мен илгерки баягы мажунуар деген бир илгерки Советский Союзда качанкы бир духи бар эмес беле, который шкафта до сих пор вот этот запах остался от этого. И мен Ага. ошол экиндей духи такыр вообще тапкан жокмун. Что в Италии вообще таккан жокмун. Меняйте меняйте другие духи. Потом хотите, я вам такой классный афродизиак это скажу. Прям мощный, прям когда муж будет просто шлейкеягы такой зарвать. Это вы берете 2 пальца. Только когда у вас воспалений нету, когда у вас молочницы нету, таптаза, болгла, это обязательно, да. Просто берете 2 пальца, засовываете себе в писю и берете там вот эту влагу и наносите вот на тело, а потом веснён парфюм можете слегка. Это же есть же настоящий афродизиак, понимаете? Лайфхак. Рахмат. Что вы думали, что афродизиак откуда-то? Это и есть афродизиак же. Мужчина же, вас думаете, это он же... люди, это... это же мы же как животные. Например, вы же со своим мужем, почему вы до сих пор живете? Да потому что какой бы он ни был, да, его запах нравится. Да. Понимаете? Если бы запах не нравился, вы бы спали бы отдельно. Вы бы уже бы не могли бы, да. И даже есть, да, например, следовали барда, айланаңарда, да, вот родственник или кто-то там, да, вот красивый, он красивее вашего мужа, да, он прям, да, но Джанна Турсан, это не ваш запах. Есть же такое? Вот прям, Есть. ну, не твой запах. М. Вот, запахи притягивают, понимаете? А какой запах-то? Ваш женский. Вы же знаете, даже животные, да, собаки, когда текут, да, кошна илдан келет ошол житменен. Это Африка, это птицы, когда елесет, аларда Айгуль, Назгуль, Нурлан деген аттар бар бекен, да. Но они находят, понимаете, да? Потому что у каждого запахи, это внутренние, понимаете? И важно вот этот вот запах тоже, да, почему говорят, да, правильно питайтесь, она эмоция алдырбагыла депчи. Парфюмерное киноны көрдүңөр билесиздер? Да, я смотрела и читала. Я вам советую посмотреть «Парфюмер», вот этот фильм, да, вот эти вот запахи, арома масла, да, они, почему говорятся, да, это подсознание напрямую влияют на подсознание. Запахами можно, вот мы познаем мир через 4 органа чувств. 5. Через 5 органов чувств. Один орган чувств не поддается анализу. 4 органа чувств поддается анализу. То есть глаза, уши, рот, то есть осязание, обоняние, да, рот и тактильность поддается анализу. Да. Бизден бирдемен кара кыз келбесе карабай коебуз, ук кыз келбесе укпай коебуз, ысысак чечинебиз, үшсөк кийинебиз да, жегибиз келбесе ачууну жебей коебуз, жакпаган нерсе. Только мурдубузду баса албайбыз, понимаете? Да. Только мурдубузду тыя албайбыз. И вот это вот запахи, они напрямую, да, подсознание, да, у вашего мужа, да,
понимаете, да, у него ассоциация, когда вы были молодая, когда вы были, да, вот это, все равно же он с вами живет, да, вы с ним живете, да, понимаете, да. Она, жанагы, когда мы эмоционируем, жанагы, эмиор, да, уже парфюмерді көрсеңер, да, ошол жерде он аромат в конце, он аялдардан алат ароматтычы, анан бир аял деген монтип начинает да возмущаться дегенде он такой, пожалуйста, не эмоционируй, потому что ты сбиваешь молекулу аромата, да, и она начинает там выделываться, и он ее просто убивает. И я очень тесно общаюсь с духовными людьми, с эзотериками общаюсь, да, которые чувствуют людей по запаху. А там не вот этот запах, там другой запах. И когда я всегда с ними же на разных уровнях, да, и я когда дома живая же, я эмоция қалдырып тұрып, мен барғанда сразу айтамын, міне сасып атамын десем, ой, сіз келелектілі уже сасып келгенсіз деді. Постоянно эмоции. И вот даже смотрите, да, вы же говорите, Фарида, им, да, геде жағат, геде жақпайды депчи. А вот жақпаған кезде какой у вас свой эмоциональный запах шыққанда, еще тигель ароматымен қосылғанда, вы издаете другой запах, понимаете? Тело и И вот, парфюм получается қосылғанда, да? И еще конечно, эмоция көтерілгенде. ваш же запах же выходит же, понимаете? Вот, уже она говорят, да, это после секса, я раньше думала, динде бар, депчи, нужно умываться полностью, депчи. Я думала, ну, в религии, блин, депчи. А потом я у этих спросила, да, вот почему нужно купаться после этого всем? Я говорю, это по религиозным всем? Нет, это, говорит, ну, религия, говорит, так сказали, говорит, а это у вас другая энергетика, у мужа другая энергетика. А когда сливаются именно, да, когда пик, когда оргазм, да, получается, то слияние двух энергий, мужского и женского, инь-янь. И только когда мы умываемся полностью, мы разделяем эту энергию опять. Каждый остается при своей энергии. А когда не умывается, элестет, муж ходит с женской энергией, вы ходите с мужской энергией, понимаете? Нету разделения. Поэтому нужно отделить, водой смыть полностью. Понимаете? Окей. Иногда ұйықтап қаласың да, блин. Да. Ну, если у вас еще утром бывает, то, ну, вообще-то нужно сразу. Сразу хотя бы пойти, просто вот так душ, и ему тоже. Просто нужно ему объяснить вот эти моменты, понимаете? Когда ты с точки зрения религии объясняешь, да, то люди понимают, да, что это парс депчи. А когда ты объяснишь с этой точки зрения, да, потом, смотрите, да, женщина, да, она именно в момент оргазма, да, она может спустить все, что она хочет. То есть, да, именно там долю секунды, да, вы в этот момент можете, знаете, попросить обо всем, что вы хотите. А можно здесь подробнее? В эту долю секунды, прям когда вы оргазм, когда соитие происходит, да, вот этот пик, потому что деген, только женщина, она материально, духовно, эркек еще уж он жеткізет, то есть, да, духовно, а женщина только уж он деген, алып түшөт же материяны, потому что мужчине материя не нужна, только женщине нужна. И уже пик оргазмического состояния, а этот пик опять женщина сама может только сделать. Если женщина не захочет оргазм, она не получит. Понимаете? Если вы на своем опыте, если вы не хотите, вы же можете же не получить, правильно? Имитировать это жатып каласыңар. Только женщина знает, когда ей что нужно делать. От мужчин это не зависит. И полностью ваше удовольствие зависит от вас. Мужчина, да, конечно, да, но мы руководим этим состоянием.
Если мы хотим красивую эту жизнь, ну а если не получается, да, там у кого-то абьюзер, да, у кого-то, да, это только наш выбор. Жить с этим мужчиной, встречаться с этим парнем, да. А зачем ты себя жертвишь, понимаете? Жертва кылган сайын, да, у вас сексуальность падает, женственность ослабевает. Она очень хорошо, женственность, жанакында эмелерге на танцы ходить очень хорошо, бассейн хорошо, если у кого-то мужская энергия преобладает, тестостерон, да, ошо, побольше быть у воды, йога, вот такие вот. Она по возможности, есть возможность в длинной юбке и без трусиков ходите дома. Это тоже очень хорошо помогает. Ощущение будет другое, понимаете? Ощущение. Көбірек еркелегіле күйеулеріңер, понимаете? Вы будьте ребенком, вот, баяғы на расслабленность тот деньги, возможности, все, да. Когда вы в последний раз просто еркелеп күйеуіңердің алдына отырдыңар эле, вот просто еркелеп, понимаете? Вот будьте маленькой, вы же еркелеп койгула. Это, знаете, как приятно, когда вы просто, да, вот так вот. Конечно, не сядьте ему, блин, там на колено, чтобы не сломать его колено. А вот так, с кокетством, понимаете, с кокетством, джаным, там, т-т-т-т. Вечером обязательно, там, если вы, ну, не каждый день это тоже уже привычка. Раз в 2 недели, да, еще много что ж мы свечку зажгли, понимаете, интим. Арома свечку, да, прям свечу, на копеечный свечкалар бар ғой жана, майда. Ошолордон, понимаете, сделать какую-нибудь ему, если вы в этажном доме, да, ванну ему соберите с этими, да. Или он сам себе никогда не сделает. Но если вы ему сделаете, ё-моё, да. После этого, конечно, если он уснет, то дай бог он, но на следующий день он вас отблагодарит. А вы без ожиданий сегодня сделали, значит, давай мне секс, мисс. Он может расслабиться нафиг и уснуть. Понимаете? Женскую хитрость, везде женскую хитрость, женскую свою, знаете, вот просто харизму, сексуальность. Она везде проявляется. Она самая, да, вы когда кушать готовите, да, прям всем, да, менин жаныма, менин сүйгөнүмө деп прям чай куюп атсаңар да, прям говорите, да, вы просто представляете своего мужа, да, вот прям нужно мужа, это на самом деле Кудай, өзүңдүн Кудайың көрүшүң керек да, сенчи, потому что мужчина, он духовный. Күйөөнү Кудайыңдай көрсөң, безусловно сүйсөң, балдарыңды кандай безусловно сүйөсүң, күйөөңдү ошондой сүйсөң, ну а түшүнбөгөн, если анан еще, если ты уже решила себя менять, свое состояние, да, то без ожидания она. Бир ай жасап коюп, экинчи айында сволочь, я тебе бир ай ушинттим сага. Бир ай, сен даже ошону түшүнгөн жоксуң, мен сени бир ай мен сени. Мен деген билесиң бе, ана мол күнү монке, экинчи мужам да пошла ты деди. Кереги жок, жасабай эле койчу, кокодон албайт. Жасайсыңарбы? Менде Ну, суроо бар всё, да, Назгүл эже. Давайте. Баягы кайсы эфир майы баягы тынчсызданууну азайтат? А? Кайсыл эфир майы тынчсызданууну азайтат? Бул биринчи суроо. Анан депрессияга каршы кандай жыттар жардам берет? Бул экинчи суроом. Анан үчүнчү суроом, энергияны көбөйтүү үчүн эмне колдонсо болот? Кандай жыттарды колдонсо болот, мисалы?
Силер каякта жашайсыңар? Жалал-Абад, эски шаар, жаңы шаар Манас. А уже Манас болдуңарбы силер? Да, ооба болду. Ой, Баары дегиле жогун өзгөрттү. айдап коебойт. Поздравляем, мен көчөгүн уктум. Эми куттуктайбыз силерди Манас Рахмат. шаарыңар менен, шаарыбыз менен. Ооба. Уже законодательно что, приняли, что ли? Ооба, бар жогун өзгөрттү. Баягы Жалал-Абад деген эмебизди дагы алып, Манас деп жазуубузду кайрадан өзгөрттү. Шаар эми область Жалал-Абад, конечно, Манас шаар болуп берди. Хорошо. Мен только өзүмдүн ароматтарыма жооп бере алам. Анткени деген мен ароматта действительно арома майлар бар. То есть башкаларда, ноякта деген отдельно алыш керек да. А мен ароматтардын ичинде полный составтар бар. Депрессиядан да чыкчу, жүрөктү да аччу, энергия да берчү, күйөөгө тие албаган кыздар күйөөгө, короче, все есть, да, все есть. Баягы түрдөп эфир албагандарга эфирге чыгып, сүйлөй албагандарга сүйлөп, по всем сферам есть ароматы. Я же говорю, мы познаем 5 органов чувств. 5-й орган, вот этот вот нос, он работает на подсознание. И подсознание, да, у него, когда он слышит аромат какой-то, да, у него сразу блок, потому что есть лимбическая система мозга, которая отвечает за нашу безопасность. И она напрямую, долю секунды, запах сразу, если запах когда-то был с чем-то связан, а запах-то 150 тысяч рецепторов, которые бир запах-то чувствовать этот, да? Мы даже не знаем, вот, как, например, там что-то пахнет, да, вот, точно знаем, как клубника пахнет, как цитрус пахнет, да, а ошон ичинен столько же разновидностей, понимаете, уже цитрус, запах ичинде деле эмнелер бар. И вот, например, ушел момент, когда было, да, что-то вот сексуальное, да, в детстве такое, да, понимаете, эми бар болчу, да, мисал, смотрите, да, почему у женщин бывает еще закрытая сексуальность. В детстве, вот давайте начнем в детстве, да, көпчүлүгүндө эле азыраак айтып атканда эле 2-3 бөлмөлүү квартирабыз болгон жок. Ата энебиз менен чогуу жатканбыз дегендечи. Анан, соответственно, атабыз менен энебиз кошулуп атканда, у кого-то вообще, отчим был, да, ошол кезде, соответственно, үндөр чыкканда ребенок, да, не понимает, что за звуки. Энебиз жыргап атат деп ойлобойбуз да бизчи. Для нас темнота страшно, понимаете? Мужчина что-то подсознательно, мужчина что-то нехорошее делает, понимаете, да? И вот это бьёга тигенде у девушки сразу вот такой страх. Либо деген, ошол моментте ошол какой-то вот запах уловила подсознание, понимаете? И оно засело просто. Либо он кезде какой-то вот знак этот домогательство какое-то было, либо деген аябай уятталып койгон, особенно подростковый возраста жаш балдар эми уялтып коет го кыздардычы. Анан вот ошол кезде раз, понимаете, уже подсознание, ошол моментте какой-то вот запах был. Понимаете, вот эта ситуация просто триггернула. Либо на деньги, понимаете, либо на деньги, да, тоже бала, вот мы вроде зарабатываем, да, потолок не можем пробить, да, вот просто, да, вроде ты зарабатываешь, но куда-то деньги улетают, да, опять в детстве, молодости, банкротство, да, опять, да, эта ситуация была связана, да, потому что везде же запахи, девочки, мы просто... Наши 5 органов чувств, мы познаем мир. Если у нас глаза бы с детства не видели, без уже жарты болмокпуз, мы бы уже красоту бы не видели. Если бы у нас уши бы не слышали, да, мы уже звуки природы бы не слышали, понимаете? Вы бы меня не слышали. Если бы у нас тактильность, мы бы не чувствовали, да, жылаңачлы жүрмөксүң сенчи, же короче, непонятно было бы, да. Если мы, есть же, которые деген
вкусный, ковидта деле, помните? У нас обоняние пропало, да, страшно же было, когда у тебя обоняние пропало. Осязание, когда пропало же. Это же просто ужас же был какой-то, да? Понимаете? Это непонятно что. Вот эти вот ушулардың бары, они через запахи. Запах действительно напрямую он воссоздает. Даже силер деген бир житті случайно уып қалсаңар, силер сразу же моментом естейсіңер. Кичинекей чаңардағы, может, апаңар ушундай бир пирожки жасады беле, же биле кыздармен, понимаете? Запах моментом эстетет. Моментом, понимаете? Соответственно, через запахи можно полностью свою сексуальность поднимать. Понимаете? А сексуальность, то есть расслабленно. А ялгище, когда она не будет радоваться жизни, да, как-то сексуальность, бревно болып жатасы. Понимаете? Как-то, потому что içinde тарыныч, претензия, да, бары бар, да, обида, ты, бля, ты трагедия, да, какая сексуальность может быть, понимаете, да? Поэтому нужно расслабить, поэтому деген полностью, да, она сені елестет, сен соны життап жатсаң, сен вот реально өзіңе жағып жатсаң, и ананы еще, блин, все говорят, как ты вкусно пахнешь дегенде, ты реально, ты расслабленная, потому что ты сама себе нравишься, у тебя состояние будет другое, понимаете? Вот я сейчас в этом состоянии и живу. Я в этом вот расслабленном состоянии живу. Понимаете? Я себе позволяю быть разной. Я могу и орать, я могу и кричать, блин, геда джиниме тисе, да? А мурым болсо мен қиқырғанда, да, мен деген аяғына тет еще 1 километр баратып дөңгөлөң жарылып қалса екен, анан ТТПТ деп. А сейчас я в моменте покричала, да, блин, там даже кассиршу, блин, да. Но я об этом забыла даже. Потому что я как бы, да, ну, эмоциям гельды, но я не зацикливаюсь, понимаете. Хорошо было бы, конечно, вообще не реагировать, это было бы вообще высший пилотаж. Но пока так, я еще не садхгуру. Но пока так, блин, я этому тоже рада, понимаете. Зато я утром встаю такая, вау, я изобильная женщина, да, аромат изобилия, потом аромат исполнения желаний, убрать претензии, потом аромат денег, потом, короче, все. Так что Джаллабад я могу передать, я могу отправить. На мою страницу подписывайтесь. Ага, хорошо, Вот. рахмат. У кого еще вопросы есть? У кого еще есть вопросы? Значит, у вас парфюмы, получается, они коллекционируются, да, вот так? Аргандай қылып алсам болады Турбаева, да? Я собираю. Собираете Да, это я все собираю. по Да. запросу. Да, по запросу. Окей, такое я первый раз слышу просто. Круто, круто. Так, ну это отдельно мне в личку, девочки. А так сейчас по теме, про сексуальность, про женственность. Какие у вас вопросы? Просто У меня я рассказала про женственность, потому что мужчинам не обязательно пользоваться запахами, понимаете, да, ароматами, но мужчины пользуются. А женщинам это обязательно. Женщина, она же красивая, она же, вот эта вот женственность наша, да, иногда даже, вот вы заметили, да, еще старайтесь на каблучках ходить. Не постоянно, ну, было бы вообще замечательно, да, но хотя бы, потому что сразу осанка меняется. Каблук киіп алып сілерден километровый шаг жасабайсыңар, да? Анан кийим чоң қадам баштаса, юбка кийгиле, мында ограничивающий, понимаете, кичине, да? Ошондо анан девочки за осанкой следите, жүк албагыла. Потому что жаңа эле башында айттым го, мужчин нету горбатых, только женщины горбатые. У женщины позвоночник не расположен носить тяжесть. Только мужчина может. А мужчина, канчалык жүк бербесең, он вынесет, это лошадь. А мы, девушки, мы вот поэтому деген ходите вот так, анан
занимайтесь больше сексом. Не обижайтесь, занимайтесь больше сексом. Когда вы еще будете им заниматься? Вы, Жанага, сегодня я только слышала, да, девочки, вы знаете, что клитор не стареет. Ну, действительно же, у мужиков он может не работать, а у нас всегда рабочий. Прям напишу. Клитор не стареет. И он даже не морщинится, честно сказать. Все? Кто сегодня, давайте завершение, кто сегодня что понял вообще? Что для себя он будет применять? Давайте такой этот. Женщины должны всегда за осанкой следить. Мгм. Секс должно 45 минут быть. Женщина подготавливает себя. Прелюдия. Нет, я имею в виду подготовка менен бардығы, да. С Да, дивана да. все начинается дегендечи. Мне очень Мгм. понравился вот этот инь-янь, который после секса надо, ну, дюнуш керек деген, потому что такое бывает, что я после... Возвращать энергию. Да, возвращает энергию, потому что мен нокаутменен уктап калам, да, у меня такое есть, да. Вот теперь буду стараться вовремя встать и пойти, и вот сегодня муж придет тоже уж инь-янды. Потому что, представляете, да, вы уже жатасыз, а утром вы встаете с мужской энергией, понимаете? Да. Мгм. Утром, а он более такой вялый, с женской энергией, понимаете? Поэтому разделять нужно. М. Да. Еще что взяли? Еще что взяла? Ну, конечно, женщина должна быть расслабленной, к этому надо прийти. Я дома в платьюшках хожу и вот уже практикую, как говорится, где-то уже с лета реально без нижнего белья ходить. Ну, как бы это, да, сейчас. Муж один раз пошел, говорит, а мне дела чужой. Я говорю, а сквозит-то хорошо, говорю. Я очень люблю секс. Это в семье, он мой муж знает. И до Цуцая муж не понимал, почему я хочу секса. Я всегда как ненормальная требовала. У меня какой-то, наверное, год 6 было, что мне башменен А вы кто? Я 8,6. Ну, шестерка. Шестерка, Мгм. да. А он мне подшучивал, всегда говорил, Фарида, сен еркек болсаң өлтірмексің барын сайып депчи. Я не понимала, я говорю, мое тело хочет или сайрап, дай или дай, деп. Ну, сейчас уже подход просить умею, анын барын ылғанды білем, из-за этого все идет. А вот по чуть-чуть вот расслабить тело, вот ошол состоянияга жаңы перешагивать. Сизге чоң рахмат, спикер болуп бергениңизге. Я вас благодарю. Мне классно. Кыргызстанга Даже терапия кыларым буюрса. даже берите прям, девочки, мужчины в любом возрасте, они хотят быть, знаете, вот, чтобы за ними тоже ухаживали, да. Прям берете шоколадку, намажьте, облизываете, понимаете? Применяйте все, что вы видите на телевизорах, да. Все они хотят, просто они могут сказать. И мы тоже хотим, просто мы тоже не можем сказать. Так как вы сегодня услышали, то начинайте делать, блин. Господи, ошо желание, я хочу, мен өтіп кетесіңер, блин. Нужно же применить же, блин, біреудің көзіне жасап алесіңер, өзіңнің күйеуіңе жасап атасыңар. Туп-тура. Все, что есть, вот все, что я хочу, нужно закрыть эти я хочу. Потому что когда мы я хочу не закрываем, у нас внутри блоки, у нас матка не расслабленная, а только на расслабленную наша өзі это матка. А матка, когда расслабленная, на расслабленную матку только приходят, возможно, деньги, понимаете? То есть женщина расслабленная становится, а матка тырышып қалса қаяқтағы. Вот, Азизаим, айтпайсыз ба, сіз не деп айтасыз? Гулю или давайте говорите, что вы узнали?
Что вы для себя, А. какую фишку делаете? Фишку, чтобы өзімді неме настрой, ритуал, что надо постель вот так деметкен. Мен андайды вообще білмесім, ойында айбек даярданып. Ну, все равно, у меня это, да, күйеуімдікі сіз айтқандай еркектікі бат эле башталып бат эле бүтүп калып атпайсызбы? Күйеуімдікі ошондой да. А меники пока өзүм ойгонуп, эметкече ал уже ишин бүтүрүп, уже уктап калат да, уже. А мен Вот смотрите, видите, я какой это делаю. Görmeydi de? Нет, Нет. не видно, вам надо убрать. Вот, А, вот так. вау, красиво. М. Например. К Да, примеру, да. дегендейчи. Не видно. А, вот видно. Мгм. Вау. Классно. Вот применяйте все, что можете, применяйте, понимаете? Всякие фишечки. У нас как это условия мындай эме да, 5 балабыз бар. Анан баарыбыз общий эле бир эмеде комсомольский дегендей мондай тизилип жатабыз да. Ана когда в этой темада болгондо өзүнчө комнатага кетели десек, балдарыбыз эй, вы чё там делаете? Эмнеге өзүнчө кирип алдыңар? Аңды жат да. Анан биздин кайфты бузуп коет. У нас ни рыба, ни мясо. Вот это очень плохо, потому что мужчина, когда он занимается сексом, да, он полностью отключается. Потому что там, да, а женщина, вы получаете в этот момент физический оргазм. Вы не расслабленная, потому что ему калат, акрын, болчу, бышылдавай, метпе, акрын, кымылдап кетті, ой, кроватьты кармайсыз, понимаете, да, совсем вот так. Все, только вот еще вот так стоишь, блин, там мозг наоборот, он не расслабляется, понимаете, у тебя матка вот так зажалась, да, все просто, да. А в этот момент, когда у мужчины жакындап кетканда, он ничего, балдар болуп, бирок карап атабы, он такой, все, ему нужно закончить, понимаете. В этот момент ты же что-то получишь, тебе прям срочно нужно, Азиза, да, 2 раза в месяц просто квартиру снимать и идти туда. Или же детей Эшик куда-то кылып аткандай, отправлять. балдар келип атканда, Это балдар что келип такое? кире албасын. Буюмаса сразу бат-баттан бүтүрүп туруп жатып алат да. Бьем, вытер от. А ты остаешься вся такая плеванная. Недовольная, неудовлетворённая. Ну, конечно. Вот. А Ну, нужно ушундай эме концерт да, Том и Джерри өзүнчө эле. вот отсюда. И сен баягы эме бербегенден и мужья мало зарабатывают, понимаете? Потому что там все это как, блин, работа, блин, как покушали, в кафе сходили, понимаешь? Нет, девочки, меня көп балалы болсоңор, есть возможность детей куда-то отправить. Но это чтобы было... вообще нужно будет квартиру, гостиницу снимать, прям договорись, да, бар берет. Просто вот попробуйте один раз, это будет по кайфу, понимаешь, да, вот когда ты, ну, девочка, ну, я вам уже рассказала, да, это ваша жизнь, это твое здоровье. Азыр сен күлүп атасың, да, но ошонун баары у тебя через здоровье вылезет, понимаешь? Еще он в регионе работает. Месяц 1 раз приходит домой. Ну, я поздравляю тебя, ну, в книгу Гиннесса только завести. Он приезжает и детей тебе делает, да, только? Все, девчули, я вам все это... Еще вопросы есть? Девчонки, есть еще вопросы? Вопросов нету. Все, вы меня освобождаете? Все, спасибо. Было очень Всё, интересно. Спасибо большое. Всё, Всем. давайте пока-пока.
Пока. Пока. Рахмат чоң. Рахмат. Жасаңыздар. Рахмат. Давайте. Спасибо большое.